министр мырза бияқта отурат МЧС. Турциядагы ахвал боюнча маалымат айтып коспу кыскача. Куткаруучулар барды, канча куткарды, эмне болдук? Сиздерге да рахмат. Мобилдүү иштеп атасыздар, Турциянын прессасына бардыгы чыгып атат. Сизден да бир озук койбойлубу? Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Биз куткаруучуларды 3 партия менен алып бардык. Биринчи партиясында 67 куткаруучубуз барды. Биринчи келген маалыматтар боюнча бул жеттирөөнүн көлөмү мындай көп эмес деп ойлогонбуз. 15-20 адамды деп жөнөтөбүз деп аткан жерден анан көбөйгөн сайын 67-ге токтодук. Экинчи партиясында бир самолетту жалдап уже боз үйлөрдү, техникаларды жөнөттүк. Үчүнчү партиясында дагы бир самолетту жалдап 110 куткаруучуну жөнөттүк. Эми Турцияда акыбал аябай оор. Үйлөр баары кураган. Бирок ошо кыйралып кеткен үйлөрдүн өзгөчөлүгү болуп атат да. Мисалы ошо эле Кахраман Марашта айта турган болсок, бир 9 үй өзгөчө бир кичи микрорайон болуп курулган болсо, анын ичинен 2 үйү толугу менен күйүлүп, бир шагыл болуп, тоо шагыл болуп калып атат. 4 үйү быдырап жарака кетип, бирок адамдын өмүрүн сактап калган үйлөр болуп калат. А 3-ү акталып, сырланып турган үйлөр даже чачтын кылындай жаракасы жок. Үйлөрдүн дубалдарынын кеңдиги кете бир 30 сантиметрден ашпаган дубалдар экен. Мындай караштырганда эң негизгиси бул бетондун сапаттын начарлыгы. Арматуралар более менее жакшы, бирок бетондун начарлыгынан, цементтин аздыгынан деп бизде ошондой оюбуз пайда болду. Официальный маалыматка жараша, кече күнү келдим да, кече күнгө 130 имарат кулады. Кече күнгө 37 миң адам уже каза болушту. Божомол менен айтканда алардын ошо переписинин негизинде 120-130га чейин көтөрүлүшү саны көбөйүшү мүмкүн деп атышат. Куткаруу жумуш жагынан министр МВД Сулейман Сойлу мурда күнү официалдуу түрдө куткаруу жумуштарын токтоткула, тирүү адамдарды издөө боюнча токтоткула деп айтты. Себеби дегенде уже акыркы чыгарган тирүү адамдарыбыз, алардын ички органдары уже отказ берип, боорлору отказ берип, эки бөйрөгү толугу менен иштебей гангрена болуп кыймылсыз жаткандыктан уже мындай жашайбы же жашабайбы деген дагы мындай аябай суроо пайда болуп атат. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Кыргыздарды уят кылбай абагында барып, кыргыз өкмөтүн өзүңүздү да көрдүк. Тең терең ыраазычылык.